Түркиядан сөйлеп турмуз. Замбак жерде кауп жок. Все факты показывают на мошенничество. Бизнестен бөлек билим мен медицина саласында алаяктардан аяк алып жүрө алмайсың. Бун ортосунда агент жок, баарын билет, эч кандай менеджер жок. Тиркейбиз, колунан ставка барабыз дегени баары Одесса бар жоголуп кетет. Билим туризминде делдалдык жасап жүргөн ар түрлүү фирмалардын саны көбөйдү. Журналист Гүлмира Абыкайдын Истанбулдан репортажы. Дау дамайсыз. Жума күнү КТК-да.